Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага! Мен сунуш берейин дедим элем, ушу өкмөттүк саат өткөрөлүк деп. Мен дагы ушу коллегабызды колдоп, себеп дегенде эл бизден сурап атат. Мына азык түлүк, азык, тамак аш азыктар баары кымбаттап кетти, бензин кымбаттап атат, эртең кандай жашоо болот деп бизден сурап атат. Ошого жооп алалык да. Мына Кытай менен чек арабыз жабык турат, пандемияга караша кризистик планы кандай? Өкмөткө ушул суроолордун баарына кайрылып жооп алайын десем, өкмөт укмуш иштеп атыптыр. Өкмөттүн угалык да, биз дагы элге жооп берелик да. Кытай менен мына товарооборот ортодон аксаңдап, канча кардарларыбыз алды банкрот болуп отурат. Ал боюнча кандай иш чара көрүп атат? Зекитип, айыл өкмөт менен байкуш акимдерди мусор чыгарбайсың деп зекитип жүрөт. Бүгүн эмне, мусор тууралуу зеките турган учурбу? Өкмөт протоколдук тапшырма берип койсоңуз, өкмөттүн эмесин, отчетун угалык, өкмөттүк саат өткөрөлү, урматтуу төрага. Рахмат.